Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 6 ноябрь 2021 жыл, Куршап мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта саан уйларды, куналжындарды, ургачы эркек торпокторду жана ошондой эле букаларды тартып көрсөткөнү аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Ака, сарайдын немеде жүргөн, жайлоодо жүргөн. Канча деп ага? 70 камы бар деп атабыз. 70 000 сом кеми бар экен. Торпок, ургачы эркек. Торпок, ургачы, экинчи торпок. Торпоку, ургачы, экинчи торпок экен. Жаш уй дейт. Бул жаңы тууган малда канча сүтү бар, ака? Сүттөн чыкты. Сүттөн чыкты азыр. Сүттөн чыкты азыр, ай. Эми негизи жаңы тууган малда канча сүтү бар? Сүттөн чыкса, бооз экен. Сүттөн чыкты. Бооз экен дейт анда. Мына. Сүттөн чыкты, бооз экен. Саан уйду канча деп ака? Саан уйду. Муну бирөө 80 деп карматып кетти. 80 деп кармап кетиптир бирөө мына. Саан уй. Торпогу эркек окшойт, а? Ургач. Ургач экен торпогу. Мына көрүңүздөр. Ээси бар, бирөө карматып кетти дейт. Ассалому алейкум, достор. Мына ушуну 80 000 сом кем бар деп атат. Ашыкта татайлы. Ассалому алейкум, абазга. Канчадан болду экен саан уйлар? 75, 65 деп атайм. Мына 75, мына 65. Экөө тең жаңы ачма. Жаңы ачма. Торпоктор эркек, экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Экөө тең эркек экен мына. 65тикти канча сурап атышабы? 65 57 сурап атат. 57 миң сурады, бербедим дейт. Буну 67 миң сурады. Муну 67 миң сурады, бербедим дейт мына. Саан уйлар ушундай болот экен базарда. Башкатар дагы бир айланып көрөлү, кандай болот экен. Мына ушул саан уйду 80 миң сом кеми бар деп экен. Торпогу ургачы. Канчанчы торпогу бул? Биринчи торпок экен, жаңы ачма экен мына азыр. Туулганына бир эки ай болуп калган окшойт, ашып барса. 2 айлык болуп калыптыр. Канча сүтү бар экен, ака? 6-7 литр. 6-7 литр, саар кеч биригип мына. 80 миң сом кеми бар деп айтып атышат экен мына. Канча бердиңиз, ака? Канча? 37? Кой, ака. Тамашалап атат да. Ака, мына канча бердиңиз? Канча берди? 37 миң берип атабы? Картаң дейм го. Картаң уй дейт. Качан тууган уй? Бир басканбы? Ондун нарагын тууганы калкпайт. Ондун нарагын тууган дейт мына. Ондун нарагы. 37 миң сом берип атат экен азыр. Ушундай картаң уйлар эми негизи эти деле катык болуп калабы? Ошондой арзан болот. Мына канча болуп атат? Мына энеси, а? Мынабы? Мына энеси, мына торпогу 60 миң сом деп атат экен. Көрүңүздөр. Торпогу ургач эркекпи? Ургач торпок экен. Канчанчы торпогу эле? Канчанчы торпогу? Бирөөнүкү точно билбейм дейт мына. Кармапты деген окшойт. Ушундай. Бүгүн негедир саны жакшы эле чыкты балдарга. Сатылабы? Канча болуп атат? 70 миң кем. 70 миң сом кеми бар. Торпогу ургач эркек. Эркек. Торпогу эркек экен мына азыр. Мына көрүңүздөр. Бул канча сүтү бар, ака? 5 литрдей сүтү бар дейт мына саны көрүңүздөр. Мына торпогу ака? Булар сатылбайт. Сатылбайбы? Бул көрсө келип алат, тартпай эле кой. Көрсө келип алат дейт. Сатылбайт дейт. Мына катар. Базарды кымбаттатты. Мына эне алабы? 85 миң сом экен. Торпогу эркек окшойт, а? Эркек экен мына арасында. Кыйла чоңоюп калыптыр. 85 миң сом кеми бар деп экен. Канчанчы торпок, ака? Канчанчы торпогу? Үчүнчү торпогу болуп калат дейт мына. Көрүңүздөр. Мыналар бооз уйларды сурагандарга мына ушул экөө тең бооз экен. 70 миң сомдон кеми бар деп аткен. Экөө тең бооз. Көрүңүздөр. Кайсы айга тууп калат мына орто эсепте? 2,5 ай. Дагы 2,5 айдан кийин буюрса тууп калат дейт мына чоң. Качан тууган уйлар, ака? Ичинде төртүнчүсү. Экөө тең үчтү тууган, ичиндегилер төртүнчүсү экен мына. 70тен кеми бар дейт. Базар сурай элек деп атат. Мына саан уйду 60 дедиңизби? 60 миң сом кеми бар деп атасыз да? Торпогу ургач эркекпи? Эркек. Торпогу эркек экен мына. Канчанчы торпогу? Биринчи. Биринчи торпогу, жаңы ачма экен караңыздар. Канча берип атат базар? 47 беришти. 47 берди, бербедиңиз. 47 миң сом берди, бербедиңиз. Канча көрөсүз, ака? Ошо 50тин үстүнөн. Үстүнө келсе берет элесиз. Үстүнө аз маз келсе берет эле дейт мына. Жакшы соодаңыз берсин. Мындай ачык айтып койгон жакшы болот. Мына жерден дагы мына саны көрүп салайынчы. Саны канча болот аба? 65 000 сом. Торпок ургач экен, а? Торпок ургачы. Канчасы торпогу? Биринчи торпок. Биринчи торпок экен, жаңы ачма экен бул дагы. Канча сурашты аба? Канча сурап атышат? 53 сурап. 53, 53 000 сом сурады, бербеди дейт мына саны көрсө. Атан. Кунажындар өздөрү эле. Канчадан болот мына кунажын? 45. 45 000 сом. Бооз кысыр. Канча сурашты? 38. 38 000 сом сурап атат. Аба, канчадан деп атасыз кунажындар? 40тан. 40тан тегиз эле, экөө тең. Сураштыбы? Ар кыл сурай элек. Ар кыл сурай элек. Көрүп эле кетип атышат дейт. Бооз кысыр деген барбы? Жок, ондай жок. Кысыр. Кысыр. Экөө тең кысыр. Ассалам алейкум, досум. Канча болуп атат? 40 кеми бар. Үчөө тең. Үчөө тең. Үчөө тең 40 000 сомдон кем бар деп атат экен. Сураштыбы? 35 беришти. 35тен берди, бербедим дейт. Мына кысыр кунажын 35 000 сом кем бар экен. Семиз экен мына карасаңар. Семиз кунажын экен. 1 жаштан өтүп калган, а? 1 жаштан өткөн. 1 жаштан өткөн. 35 дедиңиз. 35 000 сом кем бар экен. Көрүңүздөр. Аба, канчада атасыз? Канчада атасыз? 32. 32 000 сомдон экен мына кунажында. Көрүңүздөр. Орто. Канча болсо? 36 атам. 36 000 сом атасыз. Семиз экен. Кеми бар дейт буюрса. 36 мына. Бул деле мына чоңу деле 36 000 сомдон экен. Бул деле кеми бар буюрса. Мына ушундай базарда. Жакшы билесиңер. Азыр. Мыналар мына ушул төрт торпокту 28 000 сомдон кеми бар деп, базар 25тен сурады, бербедим дейт мына төртөөнү. Ургач торпоктор. Бардыгы мына төртөө тең. Жакшы. Торпоктор канча болду, аба? 15те. Кой, жакшы айттың. Тамашалап. 15тен кеми бар ука. Аз маз кошсоң берип. Алла. Эми ошентип айттың, эми 25 000 сомдон кеми бар дейт. Биринчи тамашалап. Базарга мындай кичинекей торпок чыгып тур, туугандар. Канча болду атаке торпок? Ассаламу алейкум. Бул болгон жок, а? Жок, канча сатасызбы? Сатам, эч ким сураган жок. Канча атасыз деген? Биле кандай? А? Канча дедиңиз өзүңүз? 10, 15, 20? 16. 16 000 сом болот экен, ургач торпок. Башка дагы сурайлы. Торпоктор канча болду, атака? Торпоктор 22ден деп атабыз. 22ден. Төртөө тең. Үчөө. Ha, үчөө экен. 22ден дейт мына. Арзан болот дейт. Ургач торпоктор, а? Торпок канча атат, укам? Канча? А, сен билбейсиңби? Мен билбейм дейт. Азыр жерде дагы мына. Yo, торпоктор эркектер, ургачыларбы? Эркек дагы бар, ургачы дагы бар экен. Ургач, ургачылар канчадан? Мына үчөө 20дан, 12 22. Мына үчөө 20дан, мына экөө 22ден. Мына экөө эркекпи? Эркек. Экөө эркек, үчөө ургач экен. Бул мына өзүндө уйлардын торпоктору же Бишкектен келгенби? Жок, өзүбүздүн уйлар. Өзүнүн эле уй. Байтыбы? Байтыбы. Ооба, өзүнүн эле уйлардын торпоктору дейт мына. Торпоктор канчадан болот экен? Ага. Эркектерби, ургачыларбы? Биттеси эркек, биттеси. Бирөөсү эркек, бирөөсү ургач. Акчаларычы? 45 000 экен. Экөө 45 000 сом кеми бар деп атат экөөнү. Ошондой болот. Азыр эркектерине дагы сурайлы эми. Торпоктор канчадан болот, ага? Канчадан? 45 деп атам. Экөөнү? Ооба. Экөөнү 45 000 сом болот экен. Экөө тең ургачы. Экөө тең ургачы дейт. Эркек ургачыбы? Эркек ургачыбы? Тайбука таза 25 кеми бар деп. Таза 25 000 сом кеми бар дейт мына. Эркек. Эркек экен, ха, ошону. Канча болот экен? 25 кеми бар. 25. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек торпок экен. 25 000 сом кеми бар дейт мына торпок. Байтыбы? Ушундай. Торпок канча болуп атат? 25 бердиңизби же? 25 000 сом деп атат экен. Эркек торпок. Канча берди? Канча берип атат, аба? 15 000 сом берип атат дейт мына. Ушундай. Эми бул жакта катар чоңдорун сурайлы. Мына чоң укалар канчадан болот экен? 50тен деп атам го. Үчөө тең эле. Үчөө тең 50 000 сомдон кеми бар деп атат экен. Жаштары канча болуп калды? 1,5 жаштар. 1,5 жашар букалар мына. Тегиз эле 50дөн кеми бар деп атат экен мына. Мына азыр жаңы эле келди. Канча болуп атат? 25тен. Эркектер болсо? Эркектер экен экөө тең. 25 000 сомдон кеми бар деп атат экен. Өзүм тартпай эле койгом. 75 000 сом кеми бар деп атат экен. Жашы канча болуп калды? 2 жаш болуп калды. 2 жашар бука, 75 000 сом кеми бар деп атат экен мына караңыздар. Канча сурашты? 69 сурады. 69 сурап атышат. Бербедиңиз. 69 000 сом сурады, бербеди дейт мына. 2 жашар бука. Бар эми. Селек чыгып аткандыр ошо. Канча бердиңиз? 7. 67? 67, а? 67 000 сом берип атат мына. Аларман. Соода болуп атат экен мына. Бер деп атат. Букалар канчадан болот экен? 60тан кеми бар. Жаштарычы? 1 жаштан жогору, 1,5 жашка чейинкилер экен да мына. 60 000 сомдон кеми бар деп атат экен. Сураштыбы? Канчадан берди? 50 миңден берди. 50 миңден берди, бербедим дейт мына. Ушул экөөнү. Көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, буканы канча бересиз, ака? 70 деп атам. 70 бересиз. Жашы канча болуп калды? 1,5. 1,5 жашар. 70 000 сом кеми бар деп атат экен. 1,5 жашар. Семиз экен. Кичине болгондон. Ушундар сайлы. Канча болуп атат? Ооба? Канча деп атасыз? 60 деп. 60. Жашы канча болуп калды? 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 ай болупту мына. Айынан бери бүткүн абыз. Канча беришти? Бере элек. Бере элек. Сураган адам жок. Сураган адам жок дейт. Мына буканы. Орто экен. Мындан да сурайчы, мына жерде эки бука чыгыптыр. Канчадан болот экен букалар? 80ден экөө тең эле. 80 000 сомдон кеми бар дейт. Жаштарычы? 1,5 жашар букалар, 80 000 сомдон кеми бар деп экен мына экөөнү. Ушул экөө. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Куршап мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач торпок, эркек торпок букалардын бааларын билиңиздер. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.